2023 жылы 3 мартта Бишкек Самара каттамындагы 317 жүргүнчү ташыган поезд 5 март күнү Актөбө шаарына жакын жерде Казак темир жолуна караштуу Бүршүгүр станциясында саат 10:20 8-стрелкада 7-путтан чыга калган тепловоз менен кагышуу каптал жагынан кагышуу болду. Кагылышуудун кесепетинде тепловоз жана 3 вагон рельстен чыгып кеткен. Жүргүнчүлөрдүн оор жабыркаган эч ким болгон жок. Жүргүнчүлөрдү жергиликтүү тиешелүү өкүлдөр ысык тамак менен камсыздашты. Ошондой эле биздин 317 поездагы Кыргыз темир жолунун өкүлдөрү өз жардамын аяшкан жок. Кырсык болгон жерде поезд 7 саатка жакын чукул кармалып калды. Жүргүнчүлөрдүн бөлөк вагонго отургузушуп, биздин поезд жол улады.